Урматтуу Садыр мырза, сиз түрмөдө саясий туткун болуп жатканда, биз парламентте дагы, айрым митингдерде дагы сизге колдоо сөзүбүздү айтып турдук. Сиз аны жакшы билесиз. Билем, уктум, баарын көрүп турдум. Рахмат сизге. Ошол убакта сиз жакшы колдоп бердиңиз. Ошол убакта сизди колдогондорду мындай чырак менен издеп табыш дагы мүмкүн эмес эле. Туура. Бүгүн сиз бийликтесиз. Бүгүн биз сизге кемчиликтерди ачык айтып, ката кетирсеңиз, көзүңүзгө сайып көрсөтүп турушубуз керек. Туура. Оппозиция Колдойм. сөзсүз керек. Сын айтып койгон адамдарды, куугунтуктагандардын тагдыры эмне болду, билесиз. Ошондуктан сиз парламентте сөзсүз оппозиция болуш керек, саясий күчтөрдө оппозиция болуш керек. Эгерде сиз жакшы иштеп атсаңыз, туура нерсе жасап атсаңыз, күчтүү адамдарды, кадрларды алып келсеңиз, реформа жүргүзүп, адилеттүүлүктү орнотуп, өлкөдө бир өнүгүү кылсаңыз, биз сизди кош колдоп кубаттаганга даярбыз. Колубуздан келишинче жардам бергенге даярбыз. Кайсы маселе болбосун, эмне колубуздан келсе. Бирок сиз эгерде кемчилик кетирсеңиз, биз аны ачык айтып, сындап турушубуз керек. Мактап, мактап сизди жардан ары түртүп жибергендерден абайлашыңыз керек. Тескерисинче, бизге окшоп айрым учурда кемчилик болсо, айтып тургандар менен консенсуска келип, алар менен диалог кылып турасыз деп мен ишенем. Туура. Бүгүн калың катмар эл сизди колдоп атат. Мына көчөдө кылкылдап эл турат. Региондордо, баардык жерде сизге колдоо жакшы. Муну баарын мындай моюнга алышыбыз керек. Стабилдүүлүк үчүн биз сизди колдоп беребиз азыр. Бирок айрым депутаттардын айтканы туура. Мына кечээ спикерди шайладык, 60тан ашуун депутат болду. 80ден ашуун жалпысы. 60тан ашуун депутат ушул жерде турду. Кадимкидей добуш берди. Мына бүгүн сиз дагы, 60тан ашуун депутат келди. Кворум болду. Легитимдүү премьер министр мына эми болосуз. Биз ошол оюбуздан кайтпайбыз. Стабилдүүлүк үчүн, өлкөдө ар кандай башаламандыктарга жол бербеш үчүн бүгүн биз сизди колдоп берүүнү баарыбыз чечтик. Ошол эле убакта көчөгө 20 000 деген жаштар, эл, ошол жерде 13 партиянын өкүлү, саясий күчтөр чогулуп, адилеттүүлүктү, акыйкаттыкты талап кылып чыкпаганда, сиз азыр балким түрмөдө болот элеңиз. Ошондуктан аларды душман көрбөңүз сиз. Өзүңүздүн мына ооруканага бардыңыз, миңден ашуун адам азыр жарат алып жатат. Ошолорго компенсацияны карашыбыз керек азыр. Аларды душман көрбөшүбүз керек. Өлкөнүн жаркын келечеги үчүн чыкты алардын баардыгы. Карап атабыз, болот. Ошондуктан Аны мен мына азыр Аида Камчыбековдун айткан туура маселе. Сиз бүгүндөн калбай сөзсүз өзүңүздүн тарапкерлериңизге кайрылып, мага сын айтып аткан, менин ишимди сындап аткан адамдар болсо, аларга мындай калыс мамиле кылгыла. Ар кандай радикалдуу күчтөр менен мындай коркуткан бул туура эмес деп бир өзүңүздүн сөзүңүздү айтып койсоңуз, бул саясий күчтөр дагы баары ыраазы болот эле. Азыр мына эл көпчүлүгү сизди колдоп турат. Бул тана албайбыз эч кандай. Туура иштесеңиз, биз жардам берели, колдойлу сизди. Эгерде ката кетирсеңиз, биз көзүңүзгө сайып көрсөтүп туралы. Туура, Азыр биз сизди колдойбуз. Туура эмес иштеп баратсам, катачылыктар кетип атса, сындаңыздар. Сындаган сайын адам түзөлөт. Туура. Сындаган сайын түзөлөт. Ал жагын мен жакшы билемин. Рахмат, азыр колдоп беребиз. Ошондуктан мына бүгүндөн баштап эми саясий ыйкы тыйкыны жыйып, бир укуктук талаага түшүп, мындан ары саясатчылар, лидерлер баарыңар өз ара ар кандай келишпестиктерге чектөө коюп, бир мындай бир стабилдүү жашоону алып келели. Рахмат. Рахмат сизге да.